Kızıl күйөтканда оттагы бул адамдын кыйналып атат. Чет өлкөгө барып иштесе болот. Мисалы Америкага, Дубайга, ошол эле жаныбыздагы Москвага барып иштесе болот. 40 миңге жакын адам болду окшойт, эмне дегенде күнүгө 20-дан 30-дан адам келип дарыланды. От жакканда оттон үн чыгат, эшиктер жабылып, айнектер калдырап, ышкырган, ыйлаган үндөр да чыгат. Көз тийип бирдеме илешкен деп кот кыргызча, ошол болсо дагы жакшы жардам берет. Вот. Хандросу барлар. Мындык азыраак, бирок көп адамдардын карачы. Анан ошол нерсени отолуп койсом, эмне болуп калат? Бодур болуп каласың. Супер ТВ'нин жалпы көрүүчүлөрүнө салам. Амансыздарбы? Бүгүн биз толубай ден соолукту чоңдоо борборуна келип отурабыз. Адамга эң негизгиси ден соолук демекчи. Бүгүн ушул ден соолукту чоңдоо дегели окалоонун түрлөрү менен таанышмакчыбыз. Саламатсызбы, Толай мырза? Азыр учурда эмне кылып атасыз? Байкасам, кардарларыңыз көп экен клиникадачы. Кайсы оорулар менен кайрылышат? Саламатчылык көбүнчө бизге гайморит менен көп кайрылышат. Кыргызстанда гайморит менен ооругандар ар бир үй бүлөдө бирден же экиден болушу мүмкүн. Биз 5 жылдан бери ушу гайморит лечение кылып атабыз. Буюрса, жакшы результаттарды берип жатабыз. Бул процедура канча күн жасалат? Өрт койгон кооптуу эмеспи? Бул 10 күн жасалат, эч кандай коркунуч жок. Баягы оттун гана табы өтөт. Бул эмне үчүн биз от жагабыз? 10 күн от жакканда баягы адамды бул гайморит деген оору бул суук дегенден да. Сууктар качан адамдар сууктар жибиткенде, күнөйлөр жиип, жана чел кабыктар качан суук чыкканда мурдундар ачылат. Ачылганда биз 10-чу күнү парашок салабыз. Парашок салганда бул күнөйлөр чыгат. 100 кишинин 20-сы айыкпай калышы мүмкүн. Биз аны 15 күндөн кайра повтор лечение кылабыз. Лечениябыз бекер болот. Жакшы. Сиздерде ушундай учур болгонбу? Башка жактан дарыланбай калып, анан бул жакка келип, толук айыгып кеткен кардарлар болгонбу? Бизге көбүнчө ушул көбүнчө келгендер ушул 5 жыл, 10 жыл болуп калды дегендер келишет, эч жерден айыкпай койдум дегендер бизден айып кетишет. Гайморит эле эмес, аяк ит менен ооруган простатит, гастрит, артрит, ошол оорулардын баардыгына ушул от менен дарылаганда жакшы результат берет. Бага кыргыздарда да бар, ооруну ысык, суукту экиге бөлөт. Ошол бул гайморит оорусу суук оорусу, суук дегенден болот. Анан биз от жагып, канда бул сууктар чыкканда адам айыгат. Иньян деп коет, баланс. Качан адамдын баланс ызык суу теңелгенде адам айыгат. Бул процедураларды, негизи эле укмаларды каяктан үйрөндүңүз? Кайсыл жакта окуп бүттүңүз? Мен 5 жыл мурун Кытайлардын клиникасына барып, ушул элдик өзүм белим ооруп барып, ошол жерден результат алып, жакшы болуп, анан өзүм ушул нерселерди үйрөнгүм келип, ошол жерде иштеп 2 жыл Кытайлар менен ушул методдорду үйрөндүм. Анан ушул Кыргызстанга ушул керек экенин, эмне дегенде Кыргызстанда көп адамдар суук дегенден ооруйм биз билдим дагы өзүм үйрөнүп, анан ушул медцентрди ачтым. Ден соолукту чоңдоо борбору Толубай. Анан бизге келген адамдардын көпчүлүгү ушул методдорду үйрөнөт элек, массаждарды үйрөнөт дегенден биз Максат академиясы деп атайы лицензия алып окуу борборун ачтык, буюрса окутуп баштадык. Ал жакта эмнелерди окуп үйрөтөсүздөр? Ал жактан ушул от менен жасалган массаждын баардык түрүн, таяк массаж, таяк ганнин таякчалары деп коет. Кытайда бул өтө популярдуу массаж, баягы лечебный массажга кирет. Ошолорду үйрөтөбүз. Андан тышкары массаждын дагы 8 түрүн үйрөтөбүз. Кол менен жасалган массаждар, бал, таяктар менен, банкалар менен. Мындай айтканда массажды баардык түрүн толук үйрөнүп кетишет. Бизге алыстан, Баткенден, көлдөн нарынан келет, анан жол киреси убактысы канча кетет анан. Эгер ошол жакта эле ошол айылда бир массаждар үйрөнүп ачып алса, анда алар эмне от массаждар өздөрү жасап, өзүнүн айылында дарыланса
Чөнтөгүнө да жакшы, убактысына да жакшы. Бул колону мен кол менен гана жасалгандарын көрүп жүрөм. А сиздер болсо өзгөчө таяк менен жасайт экенсиздер да. Ганнин таякчалары менен жасалган массаж, бул кол менен жасалган массажга караганда, мындай айтканда, 10 жолу кол менен алгандан көрө бир жолу таяк менен алып койсоң, ошондой результат берет. Да. Ошон үчүн биз ошо массаждарды бизге массажга келген адамдар мурун массаж алып жүрсө, таяк массаж алгандан кийин кол менен алгысы келбей алат. Адамдын хандросу жакында мондай сүт сыяктуу эмне болот? Тустар чыгат. Мында азыраак керип адамдар бар, каймактай эле аппак болуп чыгат, коюу бул. Хандросу барлар. Хандросу барлар. Мындык азыраак, бирок көп адамдардын карачы. Ошол адамдар эмне болот? Канайларын жакшыртпайт, уюйт жондору. Эгерде кимден ким ушул хандрос болбосо, моюну ооруп атса, баягы белдер ооруп атса, ушул гандин таякчалары менен жасалган массаж алганда биринчи күн эле жакшы жардам берет. Мынакей дагы чыгып атат, сүрсөм дагы чыгып атат. Клиника ачылгандан бери канча адамды дарылалдыңыздар? Биз 40 миңге жакын адам болдук окшойт, эмне дегенде күнүгө 20-дан 30 адам келип дарыланды. Клиниканы ачылганда канча жыл болду? 2,5 жыл Кытайлар менен 2 жыл болдум. Чоо иштеп, өз алдымча 2,5 жыл, 3-чү жыл кетип атат буюрса. Мен Толой Бакасовдун окуучусу болом. Бул жакта иштегенме уже 1,5 жыл болуп калды. Азыр бул жактан таяк, анан гандинди үйрөнгөм да. Бунун результаттарын көргөндөн кийин уже кол менен жасалчу массаждарды уже үйрөнгөнгө калуу жок болуп калды. Бул анткени ошончолук результат берет экен. Бул жакта мынакей окуучуларыңызга учурда укалоону үйрөтүп атасыз. Программаңыз менен тааныштырсаңыз. Саламатсызбы? Биздин программабыз негизи 10 түрлүк массаждан турат. Огуу мөөнөтү 1 ай. 1 айдын ичинде биз через день 2 сааттан үйрөтөбүз. Бизде методический китеп дайын. Практический саатыбыз болсо 2 сааттан. Биз анын ичинде классический массаж, базовый оздоровительный массаж үйрөтөбүз. Лечебный үйрөтөбүз. Адан тышкары баанычный, стоун терапия үйрөтөбүз, медовый шоколадный, плюс бонуска биз от массажын кошуп беребиз и гандин таякча массаждарына үйрөтөбүз. Бизге негизи диплом, сертификат эл аралык түрдө берилет, 3 тилде. Аны менен Кыргызстандын ичинде эле эмес, чет өлкөгө барып иштесе болот. Мисалы Америкага, Дубайга, ошол эле жаныбыздагы Москвага барып иштесе болот, Казакстанга, Турцияга барып иштесе болот. То есть бул биздики лицензированный болгон үчүн бүт дүйнө жүзүндө суроо талаптарга жооп бере турган дипломдор. Жакшы. Азыр окуучуңуз кандай массаждын түрүн жасап атат? Азыр биздин окуучу практика жүзүндө лечебный массажды кылып атат. Бул лечебный массаж хандроско, муун ооруга, ошол эле артрит, полиартрит, кан айлануусу начар болсо же баш айланганы болсо же сөөк муундар ооруса, бул ошол массажга таасир эткен массажды азыркы учурда жасап жатат. Кутбек мырза, негизи окуучуларга кандай шарттар каралган? Бир ай окуп, окууну бүтпөй калган окуучулар деле болот да? Ооба. Болот ал окуучуларга. Биз ал окуучулар качан мен окуп бүттүм, мен уже иштеп атам же иштеп кете берем деген учурга чейин биз окутуп. То есть бизге бир келип жазылышат и мындайча айтканда өмүр бою окуу бекер деген сыяктуу да. Учурда Толубай мырзанын окуучулары от массаж жасап атат. Эмнеге жардам берет? Кандай жасалат? Айтып берсеңиз. Бул от массаж императорский массаж деп коет. Илгери 14 император өткөн экен Кытайдын тарыхында. Ошондо жалаң императорлордун семьясына жагылгандыктан императорский массаж деп ушулга чейин айтылат. Бул адамдардын биринчиден ауразын тазалайт,
мисалы кыргыздарда эле кирине кирүү, көз тийүү деген нерселер бар го. Ошол терс энергиялар тазалайт. Экинчиден адамдын денесиндеги сууктар чыгарат. Кан айланын жакшыртат. Кайерде адамдын жеринде тер болсо, ашыкча салмак болсо, муну артатып, адамдын баягы шлак токсиндерди чыгарат. Адам эгерде суук көп болсо, көбүрөк буланат. Биз отту көрүп деле адамга диагноз кое алабыз. Кай жерде проблемасы бар, уже көрсөтөт. Простатит тамандыгы, мол далызында ушу бүт оттун өңү кызыл күйүп атканда оттагы бул адамдын кыйналып атат, оорутан дегендин белгиси. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз Толубай ден соолукту чыңдоо борборуна келип, сиздерге укалоонун түрлөрүн көргөзүп бердик. Байланыш номерлерди сөзсүз түрдө астына калтырып коебуз. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар.